Ассаламу алейкум, достор! Бүгүн жума күн. Жумаңыздар маарек болсун баарыңыздарга! Калифорния, Фреснодон чоң салам айтам. Сразу эле сөзүмдүн башында мактанычтан баштайын. Самсара деген камера койдурдум, мынакей. Бул Самсара деген камера көчөнү да тартат, салонду да тартат, мына көрдүңөр, ичин дагы тартат. Өзүм кичинекей дагы мында авторегистраторум дагы бар. Азыр мен турган жерим Калифорния, Фреснодо турам. Жүктөй турган жерим, көрдүңөрбү, поле. Неме жүктөгөнү келдим, пияз жүктөгөнү келдим. Мына карагыла, мындай алып туруп, пияздын үстүнө тарп жабыш керек болот. Боковойлору ачык болуш керек, үстүн эле жаап коюш керек. Мына ал жакта бирөө жаап атат, мынакей, көрдүңөрбү? Мындай кылып жабылыш керек болот, мындай кылып жабылыш керек болот да. Үстү эле жабылыш керек болот дагы, боковойлору ачык болуш керек. Бул тарп ысык да, анан полный жаап салсаң, чирип кетет баргычаңды. Ачып салсаң, жамгырда өлөт. Ошон үчүн үстүн жабыш керек. Мен азыр Калифорниядан кете турган жагым Нью Йоркко кетебиз. Нью Йорк, Апстейт Нью Йоркко кетебиз, 3000 миля. Ал деген сөз, Москвадан Кыргызстанга кетебиз 9100 долларга. Силер дагы мындай канча экен миля десе түшүнбөй, Кыргызстандан көрүп аткандар ориентир алсаңар болот. Ушу Москвадан Ошко чейин канча километр, ошого мен 9100 доллар алып атам. Мыналар жаап атат, азыр биз да ушинтип жабабыз. Менин жаныма дагы бир трак келип токтоду, бул рефрижератор экен. Мен турам азыр, мына кагаз бердим, кагазын толтурдум, аты, фамилияңы, компанияңы жазат экенсиң. Күн кайнап атат, бул жакта кыш болбойт да, билесиңер. Азыр тем более жайда вообще. Азыр мына жерде офис бар экен, офисине кирип кагазды беребиз, заказдын номерин айтабыз, кая кетишибизди айтабыз. Андан кийин булар мени айдап кир дейт экен. Ал жаккачы айдап кирип, мына жерде өзүнүн таразасы бар экен. Менде scale ticket деп коет, мына сары, бул жана тараза, пустой таранын таразасы бар. Менде таразасы бар да, таразанын эме, эмне деп коет эле, тикет, билети бар да. Ушул билет, тикет, бул жерде баардыгын эле тикет дей берет. Штраф алсаң деле тикет дейт, кыскасы, муну деле тикет дейт. Талону бар да. Офис бар ал жерде экен, офиске барып, а мына экен таразасы, мына таразасына келип түшөт, токтойт экенбиз. Өздөрүнүкү бар экен өзү. Негизи мага брокер айткан: сен ушундай пустой таразаңын талонун алып ал, тикетин алып ал депчи. Ана жерде өзүнүкү бар экен, бага түшөбүз, андан кийин жүктөйт. Нью Йоркко кетебиз, 9100 доллар берип атат. Аны вторникке чейин айдайбыз. 9000, 3000 миля, ал деген сөз, Москвадан Ошко чейин. Мына жерде чекин кылайлы. Мынакей, мына жерде күтүп турам. Анан мына жерде холодильник коюп, мындай кичинекей термос да коюп, анан стакан менен мындай суу коюп коюптур. Мынаны басат экенсиң, мынакей, көрдүңөр да. Ичип, күн ысыкта сууну ичтик. Эми тракар отуруп тур дейт, өзүбүз чалабыз. Биз чалганда келип таразага түшөсүң, анан кийин дейт, анал жерге аркасы менен кое бересиң, жүктөйбүз дейт. Мына жерде как раз обед учур экен, карагыла, ичинде толтура обед кылып атышат. Мына ошол рабочийлердин машиналары. Менин жаныма бир жаңы Вольво дагы келип токтоп калыптыр, флэтбед экен. Менин трагым жанында турат. Көпчүлүгү өзү, мен негизи алгым келген жок болчу пиязды. Пиязды, кыскасы, машакаты көп да. Биз пиязды убагында Кореяда ташып жүрбөдүкпү, кудайга шүгүр эле, кызмат кылдык пиязгачы. Ошого алгым келген жок болчу. А мына бул американецпи, оруспу, билбейм, мына жаңы эле чип менен суу ичип отурганда кетпедиби, ошол мына Вольво менен экен. Жаңы Вольво менен жүктөп бүтүп, мына жерге чыгып тарп жабабыз. Күн кайнап атат, ага карабастан иш кызуу жүрүп атат. Булар болсо полядан пиязды алып келет экен, ичине алып кирет, ичинде жумушчулар аны сортировка кылып, мешокко салып атат, 5 килограммдык мешоктор. Мен болсо бекер отурбастан, моуну ачайын дагы, эмнеми, экзилымы жылдырайын. Көпчүлүк сурап калат, ортосунда дөңгөлөгү кана деп. Мына турат дөңгөлөк болгону. Азыр дөңгөлөктү бияка жылдырып коебуз, оор жүк. Азыркы жүктөй турган жагыбыз 20 тонна примерно. 15 тоннадан ашкандан кийин, силерге тонна менен айтайын, мен 30 миңден ашкандан кийин, 30 миң паундтан трейлер жылдырам. Муну жылдырыш үчүн мына жерде өзүнүн кнопкасы бар. Мынаны тартсак, мына. Мына окшогондор кирип кетиш керек эле, бул такалып калыптыр. Азыр молоток менен чапкылап коебуз, кирип кетет. Андан кийин муну көтөрөбүз, мынаны, трейлерди көтөрөбүз. Мындай кылып көтөрүлгөндөн кийин тракты алдыга айдайбыз. А бул өзү кирип кетти, мынакей, кирип кетти тешиги, бул дагы кирип кетти. Эми тракты алдыга айдасак, мындайча айтканда, мына бул дөңгөлөк алдыга жылып кетет, наркы дөңгөлөк кала берет да. Бул дөңгөлөк ордунан жылбайт, ушул жерде туруп турат. Мына өйдөсү өйдөгө жылып кеткенде, бул аркага өтүп калат да. Кыскасы, ушундай болот. Азыр көрөсүңөр, алдыга айдайбыз. Достор, мынакей, 111-ди көрдүңөр да, Фаренгейт да, бул градус эмес. Эми мен болсо ChatGPTден сурап атам. 111 Фаренгейт болуп атат, Калифорниядамын деп атам. Мынакей, канча болуп атканын өзүңөр көрдүңөр. 44 градус ысык болуп атат эшикте. 44 градус ысык, мээ кайнайт. Мээге чайды коюп койсоң, кайнап калат. Кандай дедиңер? Ушундай күн ысыкта адамдар поляда иштеп атат. Силер болсо жатасыңар диванда. Силер болсо жатасыңар диванда, жок дегенде класс басып койбостон. Атайы барып болуп 44 градуста видео тартып атсам, класс басып же комментарий жазып койбостон жатасыңар. Адам мээнетин баалап, кичине комментарий жазып, класстан басып койгула. Жок дегенде силерден акча кетпейт, айлык кетпейт. Көрдүңөрбү, мондол талтайып калат. Эми муну биз, бул менин таразам. Мына жерде бүт немелер жазылган. Канча PSI болгондо, канча килограммдан болот, кайсыл тушка келгенде, мына жерде көрүңөр. Ушундай, кыскасы. Муну анан кийин жүктөгөндөн кийин дагы көрөбүз. Мына ошо, достор, азыр жүктөп баштайбыз. Мага жүктөп чыгып, бирөө кетип калды. Азыркы кирип кетти жаңы Вольво. Менин пикап номериме ойлонуп айтканга чейин диспетчерлер, алар кирип кетишти. Мен күтүп отуруп турайын. Шмидц Холланд бизге келе, чогуу 44 градуста тартып жаап, пияз ташыйбыз. 6294 менин трагымдын номери, бул билесиңер эмне экенин. Пока отурам. Могу жерге дагы бир 860 Вольво келди. Step deck экен мунуку дагы, мындай. Step deck. Ал жака дагы бирөө келди. Бул холодильник экен, рефрижератор. Азыр күтүп отурам, азыр мага звонок кылыш керек. Жана ичкеридеги трактор жүктөп атат мында туруп алып. Мынакей. Жүрөт, мына, мынакей, мына жүрөт. Аркада трактордо беште трак келди. Жанымда токтоп турушат. Мага звонок кылды жаңы эле. Бир саат ашыра күттүм окшойт. Азыр мына таразага түшөйлү, мынакей, мынандай таразага түшүп атат. Лобойлор вообще жуусаң да кетпей атат. Булардын пашалары, комарлары өтө семиз, жирный экен. Жана мына жерде обед кылып атышты. Обед кылып отурган жерлерин көрсөңөр, ар жерде кол жууй тургандары бар, мынакей. Бакта, көлөкөдө обед кылып отурушат. Мына ичинде упаковка кылып атышат. Биз болсо мына жерге таразага түшөбүз азыр. Мына жерде упаковка кылып атышат, мына көрүп пияздар. Упаковка кылып атышат мына пияздарды. Азыр очередь келсе, таразага түшөбүз. Бисмилла. Кеттик, таразага түшөйлү. Арка жака айдап кирдим мына жергечи. Анан мына step deck биздики, көрбөйсүңөр, мындай ылдый болгон үчүн булар пандуска астына мындай коюптур да. Мындай койгон экен, ушуга чыктым. Бул жагы жакшы. Ал жагын карабайсың. Бул жагы воздухта турат. Бул жагы воздухта турат. Азыр жүктөп баштайбыз дейт. Мына upper deck деп коет мынаны, үстүндөгүнчө. Ушул жерге төрт палет кое турган болуп атат. Мына жерге төрт палет, калганын ылдыйына тизет. Көрөбүз. Көрөбүз, Кудай буюрса, мынакей башталды. Мына рефрижератор экен, холодильник. Булар да жүктөп атат. Жүктөп чыгып, ана жерге барып тарп жабабыз. Эшикте 44 градус, биз тарп жабабыз. Бисмилла деп баштады мынакей. Бир көтөргөндө эки палетти бирдейинен көтөрөт экен буларчы. Кара. Бир көтөргөндө эки палетти бирдейинен көтөрүп алып келип коет экен. Красавчик, эмне дейбиз? Алдыга дагы сүрүп коет, сүрө бер, сүрө бер дагы. Палет мешать этет окшойт эми тартып барып. Достор, мына карагылачы, мына пияздын чоңдугун, пияздын чоңдугун карагылачы, мына карагылачы, кичинерээк анделектей эле бар го пияздын чоңдугу, карагыла. Точно бир 400 грамм чыгат да, жарым килограмм чыкпаса делечи. Мыналарды азыр жылдырып турабыз, жылдырабыз. Мындай алып келе атат. Мына келген сайын дөңгөлөк жерге тиейин, тиейин деп калып атат. Алдыраак түртөт экен да, коюп туруп эми. Мына булар профессионал го, кара. Мынаны коюшту. Учмалыш. Ар жагы. Мыналарды жылдырсам болот эле, бирок жылдырбадым. Достор, силерге мына упаковка кылып аткандарын көргөзөйүн мынакей. Упаковка кылып атышат. Мынага, мына бул трака баягындай кызыл пияз жүктөп атыптыр. Мынагачы кызыл пияз. Андан да пияз жүктөп атат. Пиязды көтөрүп келсем, мына жерге тиейин, тиейин деп ийилип атат го. Мына жери да не экен, өйдөгө көтөрүлүп турат экен. Мынакей, достор, жүктөө бүттү. Аркасына эки кызыл пияз коюп койду. Анан мен мынаны мына жерге аркага чалкалап кетпеш үчүн астына коюп койдум бир поддонду. Азыр эми таразага түшөбүз биринчи. Таразадан чыгып, андан ана жерге барып тартып чабабыз. Мына, достор, күн ысык. Мына чатырдын астына кирдик. Эми ушул жерден тартып чабабыз. Мындай кылып каптарга салып, баягы Кореяда да ушундай менен ташычу элек. Мындай кылып жүктөп берди. Мынакей, биз аны ал жерден жүктөдүк, мына келдик. Мыналар да тартып чабып атышат азыр. Мына карагыла. Биз дагы азыр тартып чабабыз, кудду ушундай кылып. Мынантип силер кадр артында көрбөдүңөр, мен да ушинтип жаап чыктым. Мынакей. Алдын крест кылып тарттым. Мына эки тарп кетти, бир төрттүк, бир алтылык. Муну кокустан жаан жаап бере турган болсо, жолдо токтоп туруп, анан мыналар бошотуп туруп, ачасың да түшөт, кайра анан тартып чыгасың. Мындай кылып тарттык эми. Аркасындагы мындай кылып тарттык эми, колдон келишинче. Мынабу грузин бала экен. Бул да Нью-Йоркто жашайт экен. Бул Нью-Йорктун үстүнөн Нью-Хэмпшир деген, кечээ күнү өткөнкү жумада барганбыз, ошол жака алыптыр. Мынакей, достор. Бул аркалары самсалап уча бербесин деп мындай кылып тартып салдым. Эми кайра ана офиске барышыбыз керек. Офиске барып, анан ошол жерден дагы таразага түшүп, анан мынаны ачтым эле го. Анан эске келип кетти. Калифорнияда мынандай ачып жүргөн болбойт да. Мынандай болуп жүрүш керек. Мындай ачкан болбойт. Ошон үчүн кайра жаап айдайбыз эми. Ошо, достор. Окей. Америка, Америка, Америка дейсиңер. Корея, Корея дейсиңер. Мына Кореяда да ушундай пияз ташыдым эле. Бул жакта да ушундай пияз ташып атам. Каерде болсо мамайдын көрү. Орустар айтат го, где нас нет, там лучше дегендей, силер ал жакта отуруп алып ойлойсуңар, Америкада жыргап атат, Америкада жакшы, пулдун астында калды. Ушундай ушундай. Бул Америкада канча акча тапсаң дагы, 1 сом тапсаң дагы картаңа түшөт да, алар көрүп турат. Ошого жараша налог алат, анан сенденчи каның ичет. Ошентсе дагы эптеп тирлик кылып атабыз. Кудайга шүгүр, жаман эмес, жакшы, достор. Нааразы болгон болбойт. Шүгүр, акырын иштеп атабыз. Ошо, достор, катталыктар катталгыла, комментарий жазгыла. Видеонун акырына чейин көрүп бөлүшкөнүңүздөр үчүн баарыңыздарга ыраазычылык. Эң эле болбоду дегенде мага окшоп ушул жерге келип чыкпаган жериңерден тер чыгып, илайым эле мендей болуп калгыла. Кандай дедиңер? Эми мендей болуп кыйналбагыла дейин деп атам да. Эми келип Америкага иштеген эмес, эс алганы келе силерчи. Силер аман болгула, баарыңарга шүгүр. Ассалам алейкум, достор. Мына рейтконду алганы кетип атам. Мына тракторду карагыла. Баягы дагы ушунча трак турат эле, ушунча жүктөп кетти, дагы ушунча трак турат. Карагыла, кандай мынанын баардыгы пияз тергени барат экен да. Полядан канча көп пияз эгилет, элестеткиле. Мен Кореяда жүргөндө айттым эле, тоннасына, гектарине 120 тоннадан алат десем, силер өтө эле көп ашырып бердиң дедиңер эле. Бул жакта дагы ошондой алат экен да. Значит, пияздын чоңдугун көрдүңөр, аябай чоң трактор тизилип турат. Ар бирине жок эле дегенде 20 тоннадан жүк кетет. Эртеден бери канча тонна кетип калды дейсиңер? Мына мен эле көргөндөн эле 10 трак жүктөлүп кетти да жөн элечи. Ошо, достор, азыр барып таразага түшүп туруп, рейтконду алабыз. Кетти, кудай буюрса. Күн кайнап атат, 45 градус, 45.